Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтөк каналынын катталуучулары! Бүгүн 2-октябрь 2021-жыл, Куршап мал базарындабыз. Бүгүнкү чыгарышта Куршап мал базарынан аттардын, бээ байталдардын жана ошондой эле кулун тайлардын бааларын тартып көрсөткөнгө аракет кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Буюрса, бизден кызмат, сиздерден лайк. Андыктан лайк басып, колдоп туруңуздар. Мына ушул ат беш асый ат экен, 75 000 сомго сатылды дейт. Азыр бул жерде эсептеп атышат, 75 000 сомго сатылды. Мына ушул бышты 120 000 сом кеми бар экен. Сурап атабы, ака, канча чынышты? 80-90 ар кандай сурап атат дейт. Негизи жакшы бышты экен, туруш турпаттары. Мына ушул кунан 70 000 сом кеми бар деп атат экен. Сурап атышабы, канча сурашты? 62, 62 000 сом сурап экен кунан. Не дедик жашын? Кунан, ургач тайлар, экөө тең ургач байталдар экен. 70 000 сомдон кеми бар дейт. Бул семиз экен, бул дагы. Мына 70 000 сомдон кеми бар экен, экөөнү 70 000ден сурап атышабы, ака, канчадан сурашты? Мына кичинесин 55ке сурап атат. 55ке сурап атат дейт, мына. 80 000, 110 000 болот. Мына ушул бээне 110 000 сом деп атат экен. Сурап атышабы, канчага десең? 85ке чейин. 85ке чейин сурады дейт. Канча тууган бээ экен? Төрт тууган. Төрт тууган бээ экен. Азыр семизиги дагы жакшы экен, мына. Бирок ушул тайды, байтал экен, 60тан 2000 коюп бер деп атат экен. 60ка байлап ал деп азыр соода болуп атат экен. Семиз экен, бирок чынында семиз экен. Мына ушул сургачка дейт. Бир кем дедиңиз, эки кем дедиңиз, айышта? Бир кем, эки кем 52, эки кем 52 сатылды дейт. Мына ошондо 48 000 сом сатылыптыр. Мына ушул бээге азыр 51 000 берип атат экен, баа болуп атат. 51 000 берип атам дейт. Мына ушул кулунду бээ азыр баа болуп атат экен, 102 000 сом бериптир алармандар. Мына ушул бээ, андан кийин мына кулун тай, кулун, ушул экөөнө 102 000 сом берип атат экен. Мына азыр дагы соода болуп атат. Карыңызга бердик деп келгенде, онда өзү Тай эркек экен. Элин өзүн айтса керек онда. Мына ушул ургаачы тайлар, келте тайлар 50 000ден дедиңизби же 60? 65, 65 000 сомдон болот экен. Бирок мындай төртөө экен, төртөө тең мындай эттери дагы орто экен, өтө арык эмес. Мыналар мына семиз экен. Ушундай семиздери 65, 65, ээчи бапка дейт, ээчи ала тургандарга дейт. Мына ушул кулундуу бээни 80 000 сом кеми бар дептир. Мына бирок бышты байтал экен, бир аз арыгыраак экен. Мына тайы эркек экен, ургач эмес, кулуну эркек экен. 70 000 сом кеми бар деп, азыр 60 000 сом берип атат экен алармандар. 80 000 сом кеми бар деп, 60 000 сом берип атат экен. Мына ургач тай, наркысы эркек тай экен, 50 000ден кеми бар деп атат экен. Сурап атышабы? Сурады, карага 40 000 берди. Карага 40 000 берди, карасына 40 000 берди дейт. Мына экөө турат экен, ошо 40 000 берип атат дейт. Экөө 50 000ден кеми бар. Мына эркек тайды 50 000ге бербей атам дейт мынаны. Мына ушуну баа дейт. Азыр эмнеде дагы соода болуп атат экен. Мына азыр баа болуп атат экен, сурайлычы. Семиз экен. 52 берип атабы? 8,5. 8,5. Ал да мына. Ал бүткөн. Бар. Азыр Карасаңыз. Мына ушул эркек тай 49 000 сомго сатылды. Кайда бул не? Өсө турган нерсе. Кашканы кара. Кылыч ака. Кашак алтынбы же күмүшпү? Не? Мына ушул жерде азыр соода кызып, мына жана тай 49 000ге сатылды. Мына ушул тай эркекпи? Мына тай ушу сатылды дейт, 45 000 сомго сатылыптыр. Ургаачы эркекпи? Эркек тай экен. Тай канча болот экен? 45 деп атасыз. Канча сурап атышат? 37. Ургаачы эркекпи? Эркек тай экен. Ассалому алейкум, канча досу? 60 кам бар. Эркек, ургачыбы? Ургач. Сурап атышабы? Сурай элек, сурай элек дейт. Тартып кетели. Оозун сурайчы, тай канча? Тайды канча деп атасыз? 35. Эркек, ургачыбы? Эркек тай экен мына. Канча сурап атышат, сурадыбы? Ар ким сурап, 30дан ары сурап. 30дан нары аркы сурап атат дейт мына тайганы. Мына тайда 40 кеми бар экен. Базар 35 000 сом сурап атат дейт, бербедим дейт. Эркек, ургачыбы? Эркек тай экен. Мына ушул байтал тойго алынды дейт. 67 000 сомго сатылды. Бирок бул жерде мына эмесин көрсөтөлү, балким арзан деп калышы мүмкүн, пешенесинде бир аз жарасы бар экен. Мына байтал 70 000 сом кеми бар экен, семиз байтал экен. 70 000 сом кеми бар дейт. 55 дедим, 50 дедимби? 50. 50 000 сом сурап атат экен, бербедим дейт. Мына годик да чыгыптыр, бир годик жалгыз. 5000 сом кеми бар деп атат экен. Мына ургачы кулун экен. 30 000 сом кеми бар деп атат экен. Сураштыбы, ака? Сурай элек. Сурады 23 миңге. 23 000гө сурады, бербедим дейт. Мына ушул тайга азыр 30 000 сом берип атат. 30 000ге бер деп сурап атат, бербей атат. Эркек, ургачыбы, ака? Эркек тай экен. Ушу бабылдатасыз дагы. 30га бер деп сурап атат. Алган адам күйбөйт деп атышат, мына көрүп ушул жерде агалар. Мына ургач байталды 70 000 сом кем ардат экен. Алармандар 54 000 сом берип азыр баа болуп атат экен. Бирок чынында семиз экен, мына караңыздар. Мына бээ 50 000 сомго сатып алынды дейт. Байлап атат, 50 000 болуптур. Бир аз арыгыраак экен. Мына ушул кулунду бээ да сатылган дейт. Ай, байланган эмес ау. Сатылдыбы? Саламатсызбы? Чыгарбы экен эми ошого? Канча? 90 000. 90 000ге сатылды. Бээ 90 000 сомго сатылды. Кулунду мына. Кулун эркек, ургачыбы? Эркек. Эркек экен. Мына, урматтуу агалар, эжелер, сиздер бүгүн биздин каналдан жылык базарды көрдүңүздөр. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер, подписка кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Анан.